Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен кайрадан мен, Мастер Тайм каналы. Бүгүнкү күндө сиздерге дайымкыдагыдай эле, достор, кантип акча таап аткан, тип интернеттен оңой акча тапса болот, без вложений дегендердин баарын эле үйрөтүп келем ушул каналымдан. Ал үчүн жаңы көрүп жаткандар ушул каналыма сөзсүз катталыңыздар жана ошондой эле менин Телеграм каналыма да сөзсүз катталыңыздар. Ютубка чыгарбагандардын көбүн мен Телеграм каналыма чыгарам. Анда эмесе кеттик, достор, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Бүгүн мынакей ушундай акча түштү. Бул мага эмес, бирок бир адамга түштү дегеним. Ал адам могул Profit Max деген боттон акча тапты. Азыр ушул бот тууралуу сиздерге кантип акча табышты, кантип, кандай кылат, ошонун баарын үйрөтүп беремин. Мынакей, достор, ушул бот. Телеграм аркылуу иштейбиз ушул боттон. Бул боттун ссылкасын описанияга коюп коем жана ошондой эле Телеграм каналыма чыгарам. Стартты басып киребиз бул ботко. Мынакей, «Добро пожаловать» деп эле кирди. «Заработать» дегенди басабыз. Мынакей, үч каналга катталат экенбиз. Үч каналына катталып коелу. Так, канал новостей, жаңылыктар тууралуу канал экен. Мына бул каналыма да катталабыз. Анан чыгабыз, кайрадан «Заработать» дегенди басабыз. Мынакей, уже иштеп баштады. Мынакей, көрдүңүздөрбү, достор? Подписка кылганга төрт задание бар экен, постторду көргөнгө 84, ботторго катталганы 27 бот бар экен, группаларга алты. Анан расширенных заданий дейт. Расширенных заданий деген бул моундай задание да. Так, мисалы, мынакей, бирөө мындай задание коюп коет да, мындайчы: «Буга каттал, тигиндей, мындай кыл, регистрация кыл» депчи, ар кандай задание коюп коет. Сиздер ошолордун айтканын кылып, мынакей, заданияларын аткарасыздар. Биякта көп заданиялар бар, көрдүңүздөрбү? Могу ботко каттал дейт. Буга катталган үчүн 0,19 копейка рубль берет экен. Следующее задание, мынакей, уже мындай почти 1 рубльга жакын акча берет экен. Ботко каттал дейт. Буга да катталып, проверкадан өтүп эле, ушинтип акча тапсаңыздар болот. Мынакей, задание жагы ушундай. Мынакей, постторду көрүп 0,03 рубль берет экен, каналга катталган үчүн 0,25, ботторго катталган үчүн 0,20. Көрдүңүздөрбү, ушунун баарын берет. Жана биз каттаганда сразу эле «Получить бонус» дейт. Бекер акча сөзсүз алабыз. Бекер акча 24 саат сайын берет. «Получить бонус» деген басабыз. Мынакей, уже бонус алынды, көрдүңүздөрбү? 24 сааттан кийин кайрадан бонус алсак болот. Так, бизге канча бонус берген, карайлычы. 0,5, почти 1,5 рубля берди. Бул дегени, демек, жакшы төлөйт бонус катары. Ушунун баарын аткарып, ушул заданиянын баарын аткарып, сиздер, достор, 74 рубль иштей алат экенсиздер, почти 75 рубль. Ушунун баарын иштеп алат экенсиздер могу заданияларды аткарсаңыздар. Достор, без вложений эле ушинтип акча тапсаңыздар болот. Мен азыр бир нечелерин көрсөтүп берейин. «Задание на подписку канала» дейт. Муну баса турган болсок, мынакей, «Перейти на канал» басабыз, «Присоединиться» басабыз, чыгабыз, «Проверь подписканы» баса турган болсок, мынакей, уже акча төлөндү. «Подписаться еще» деген басабыз, дагы да катталабыз, «Проверить подписку». Мынакей, уже ушинтип төлөп кете берет, көрдүңүздөрбү, достор? Мына ушинтип заданияларды төлөп кете берет. Эми «Мой кабинет» деген жака кире турган болсок, сиздердин «Мой кабинет», мынакей, сиздердин личный профилиңиздер, балансыңыздардын суммасы чыгат, канча баланста канча рубль турат дегени. Бияка деген мына 471 күн болуптур, 1,5 жыл болуптур да бул боттун иштегенинечи, аябай эле көп экен. Мынакей, достор, ушинтип заданиялар аткаргандары канча жолу аткарылды, ушулардын баарын чыгып көрсөтүп берет. Конкурс деген жер бар. Конкурс деген жерден дагы конкурстар ойнотуп турат экен. «Игры» деген жер бар эми, достор. «Игры» деген жерден биз акчабызды мындай эмеге, ставкага коюп ойносок болот экен. «Ставки» дейт. 5 рубльдан коюп туруп, синий түшөт же красный түшөт, экөөнүн бирөөсүнөн турса, туура дал келип калып турган болсо, сиздерге дагы акча утушка ээ боло турган оюндар бар. Мындайча айтканда, бул жер эми жанагы 1x дегендер бар го, ошондой сыяктуу эле жер да бул жерчи. Эми бул жерге опытныйлар ойносо болот да, мен сунуштабайм бул жерде. Эми, достор, рефералка жагын көрсөтүп берейин. Рефералка биринчи уровеньде сиздер достор чакырсаңыздар, 5 рубль берет экен. Анан 15% анын заработкасына берет жана 10% пополнениени берет экен. Экинчи уровеньде бар экен. Достор, көрдүңүздөрбү, ушинтип эле акча тапсаңыздар болот, ушинтип эле акча тапсаңыздар болот. Мынакей, бул боттон акча Пайерге чыгарса болот жана Тон кошелекке чыгарса болот. Мына ушинтип, достор, акча тапса болот. 50 рубльдан кийин акча чыгарса болот. Азыр мен силерге жанакы көрсөткөндөй эле бир адам чыгарган, көрдүңүздөрбү? Ушул боттон баардыгы төлөйт, баардыгы сонун эле, достор. Ошондуктан баарыңыздар кирип иштеңиздер. Видео аябай эле кыскача болуп калды, достор, ошондуктан баарыңыздарга түшүнүктүү болду деп ойлоймун. Бул боттон акча. тапса болот чын эле жана ошондой эле акчаны чыгарса болот, без вложений иштесе болот, достор. Ал эми видео аягына чыкты, достор. Сөзсүз Телеграм каналыма катталыңыздар жана ушундай эле YouTube каналыма катталып, связьда болуңуздар. Видео чыгарып турайын деп, хотя бы ушуну сиздер үчүн тарттым, достор. Баарыңыздарга саламатта калыңыздар.